Ассаламу алейкум туугандар. Назарыңыздарда кайрадан эле базар жок каналы. Биз бүгүн Бишкек шаарынын чыгыш түндүк тарабындабыз. Лебединовка айыл өкмөтү биримдик кут конушунда турабыз. Ушул жерде көрүп турган үйүңүздөр сатылат. Азыркы чыгарылышта ошол жөнүндө сиздерге маалымат берейин дегем. Биринчи эле болуп сиздерге биримдик кут конушу жөнүндө айтайын. Бишкек шаарынын чыгыш түндүгүндө жайгашкан. Бул жакта садик, мечит бар экен. Мектеп болсо мына ушул сатылуучу үйүздүн жанында жер ажыратылып, проектиси бар экен, бирок жакынкы жылдарда курулуп калыш ыктымалы бар. Түндүк тарабында өзүңүздөр билген ысык көл Бишкек жолу, жанында жаңылтылып жаткан базар да бар экен. Туугандар жакын аралыкта курулушу бүтүлүп, ишке кирет деген ойлорду айтты. Түштүк жагында Восток айылы, андан ары Бишкек шаары болуп кете берет. Өзүңүздөр билгендей. Эми бул үйүздүн адреси биримдик кут конушу, сектор Б, 11-көчө, 59 үй туугандар. Бул үйүздүн көчө тараптан көрүнүшү. Көрүп турганыңыздардай блок менен тосулуп, көрүп турганыңыздардай ворота орнотулган туугандар. Андан ары сиздерге үйдүн алды тарабын көргөзөйүн. Башка маалыматтарды да берели. Лайктан басып, комментарийге өз оюңуздарды жазып туруңуздар туугандар. Ал нерсе биз үчүн чоң жардам болот. Так, бул үйүздүн алды тарабы брусчатка чапталыптыр. Жердин аянты 4 сотук туугандар. Кызыл китеби, тех паспорт жана башка эмне документ керек болсо баары бар экен. Эми үйүз жөнүндө айтайлы. Үйүз узун туурасы 11-ге 10 экен. Толук түрдө кирпич менен бүтүрүлгөн. Тышкы тарабы базальт менен жылып, утеплять этилип, анын тышына текстура чачылып, краскаланган туугандар. Краскасы деле өтө качественный краска деди. Кимден кимге кызык болсо келгениңиздерде эле көрсөңүздөр болот. Видеону деле карап байкасаңыздар болот туугандар. Азыр сиздерге биринчи эле болуп үйдүн ички тараптагы бөлмөлөрүн көргөзөйүн да, анан корозуга чыгып, корозунан да бир аз маалыматтарды берип кетейин. Мынакей туугандар, биз үйүзгө кирип баратабыз. Көрүп турганыңыздардай лестница орнотулган. Тепкич, секирчек деген аттары болот кыргызчасы. Мынакей туугандар. Андан ары киргенде прихожка. Прихожкабыз узун туурасы 1,5 2,5 көрүнөт экен. Бул жактагы мебелдер да калат туугандар. Полу кафел чапталган. Үйдү тарабы гипсокартон экен. Ушул эле прихожкадан оң тарапка кайрылганда биздин холл жайгашкан туугандар. Мынакей ушул көрүнүштө тегереги обой экен. Обойдун үстүнөн краска берилген туугандар. Обоюбуз моющий обой экен. Өйдө тараптары натяжный потолок, гипсокартон. Көрүп турганыңыздардай люстралар орнотулган туугандар. Мен ушул жумушумду баштаганыма 4 ай болгон болсо туугандар, ушул жумушумдагы эң жакшы үй мен көргөм. Так, көп сүйлөбөй дальше болон атайын. Ушул эле холдон оң тарапка киргенде биздин зал. Так, мынакей туугандар. Залыбыздын узун туурасы 4-кө 9 экен. Мына ушундай көрүнүштө. Чыгыш жана батыш тарабынан 2 пластик терезелерде орнотулуптур. Чоң-чоң решеткалары коюлуптур туугандар. Окей. Ушундай көрүнүштө люстралары, өйдө тарабы гипсокартон экен. Дуалдар болсо туугандар, жана айткандай эле обойдун үстүнө краска. Обоюбуз деле моющий обой. Туугандар, бүгүнкү чыгарышта менде адашуулар болот. Мен бул үйдөгү көпчүлүк материалдарды көрүп уга элек экенмин. Ачыгын эле айтайын. Мынакей туугандар. Мына ушундай көрүнүштө кээ бир нерселерди өзүңүздөр жакшылап карап байкалып бересиздер. Могу мебелдин баары калат. Полу ламинат туугандар. Эми кайра эле холлго чыгабыз. Холдон сол тарапка киргенде биздин кухня жайгашкан. Холдун деле полу ламинат туугандар. Так. Биздин кухнябыздын көрүнүшү. Тегереги обой экен. Өйдө тарабы гипсокартон. Пол ламинат. Мына ушундай көрүнүштө туугандар. Ушул эле кухнянан түз чыкканда биздин тамак даярдаган жер жана үйүбүздүн паровой отоплениясынын топкасы жайгашкан. Паровой отоплениянын топкасы электр энергиясы жана көмүр менен да иштейт. Полу
кафель чапталыптыр. Мына ушундай көрүнүштө. Андан ары биз кайра эле кухняга кирип холлго чыгабыз туугандар. Киргенде эле сол тарапка кайрылганда биздин душ жана туалет жайгашкан. Үйдүн ички тараптындагы душ, туалеттер мынакей. Ушундай көрүнүштө. Дубалдары кафель, өйдө тарабы натяжный потолок экен. Ушундай көрүнүштө туугандар. Андан ары бул жакта туалетибиз. Эми туалетти анча деле көргөзбөй эле коеюн. Мына ушундай көрүнүштө туугандар. Тегерегине кафель чапталыптыр, бир форточка коюлуптур. Андан ары биз эми көрүп турган лестницаңыздар менен үйүбүздүн экинчи этажына чыгып барабыз. Айта кетчү нерсе, бул жакта да бир кладовка бар экен. Кандайдыр буюмдарды сактаганга кичинекей бөлмө. Мынакей туугандар. Бул биздин экинчи этажга чыгуучу лестницабыз. Бул жактын потологу деле монтип жасалыптыр. Ал оң тарап дубалы. Мрамор дейт беле, ошондой мрамор экен туугандар. Сиздерге азыр кенен көргөзөм. Мрамор. Өйдө тарабында көрүп турганыңыздай люстра орнотулган. Мынакей. И сол тарабы обой экен. Андан ары биз дальше экинчи этажга чыгып барабыз. Бул экинчи этажыбыздын холлу туугандар. Ушул жерден 4 бөлмөгө кирип кете алат экенбиз. Бул жер ушундай көрүнүштө. Көрүп турганыңыздардай люстра орнотулган. Өйдө жагы натяжный потолок, гипсокартон экен. Сиздерге биринчи эле болуп оң тараптагы бөлмөдөн көргөзүп баштайын. Бул жакта бир детский бөлмө. Тегереги дубалдар обой, өйдө тарабы гипсокартон экен. И чыгыш тарапта бир чоң пластик терезе орнотулган туугандар. Мынакей ушул көрүнүштө. Бул жакта балдарыңыз сабак окуганга места бар экен. Дагы бир жолу эскерте кетейин, үйүбүздөгү бардык мебелдер калат туугандар. Андан ары ушул эле бөлмөдөн чыкканда оң тарапта жаш балдар үчүн душ жана туалет бар экен. Андан ары бул жакта экинчи этаждын экинчи бөлмөсү спальни. Узун турасы 3,5 көрүнөт. Өйдө тарабы натяжный потолок, көрүп турганыңыздардай люстра орнотулган туугандар. Дубалдары обой, полу, ламинат. Мына ушундай көрүнүштө. Андан ары кайра эле биз холлго чыгабыз. Бул жакта бир да спальни бөлмө бар экен. И бул жакта үйүбүздүн экинчи этаждын 4-чү бөлмөсү, спальни бөлмө. Ата-энелер үчүн атайын жасалган бөлмө экен туугандар. Тегереги обой, дубалдары обой. Чыгыш тарабында бир чоң пластик терезе орнотулуптур. Көрүп тургандай люстра орнотулуптур туугандар. Ушундай көрүнүштө. Бул мебелдерде калат туугандар. Так, андан ары биз кайра эле биринчи этажга түшөбүз. Басканча сиздерге үйдүн баасын айтайын туугандар. Бул үйдүн баасына $120,000 деп атышат. Сүйлөшүүлөр болот. Ээсинин номерин экранга жана описанияга калтырам туугандар. 120,000 десе эле $120,000 сатабыз деген эмес. Сүйлөшүүлөр болот. Кандайдыр бир маалыматтар калган болсо, деле звонок кылып сүйлөшүп көрүңүздөр. Баасын сүйлөшүү үчүн да кааласаңыздар окуп сүйлөшүп көрүңүздөр туугандар. Андан ары сиздерге короосуну дагы очокананы көргөзөйүн. Туугандар, мен кайра эле үйдүн алды тарабындамын. Бул жакта бизде навес жана навестин түбүндө мангал жана очоканалары бар экен. Очоктор бар экен туугандар. Азыр сиздерге бул жакта бир сыйра көргөзө кетейин. Ылдый тарабы стяжка экен. Бул жакта шашлык пышырганга мангал. И бул жакта 3 очок, 3 размердеги. Мына ушундай көрүнүштө туугандар. Очокторубузга кафелдер чапталыптыр. Үйүбүздүн баасын айттым туугандар. Эми
Бизде TikTok жана Instagram баракчалары бар. Ал жакта ушул сыяктуу жана башка Бишкек шаарынан сатылуучу үйлөрдүн кыскача видеолорун жана сүрөттөрүнү көрүп, маалыматтарын ала аласыздар. Жана ошондой эле Телеграмда деле үй жер деген группабыз бар. Ал жактан деле сиз эгер үй сатсаңыз, сатылуучу үйүңүздүн сүрөттөрүнүн маалыматтарын берип клиент тапсаңыз болот, же сиз үй саткан болсоңуз, ошол эле сатылуучу үйлөрдүн сүрөттөрүн көрүп маалымат алсаңыз болот туугандар. Андыктан Telegram группага да кире кетиңиздер. Ал үй жер деп аталат туугандар. Кийинки чыгарышка чейин саламатта калыңыздар туугандар. Лайк басканды унутпадыңыздар деген ойдомун.